Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, саламатсыздар биздин эфирдин катышуучулары. Бүгүн бизде особый мейманыбыз бар десем болот. Мурдагы омбудсмен, саясатчы, укук коргоочу, коомдук ишмер Турсунбек Акун агайыбыз келиптир. Турсунбек Акун агайыбыз кече жакында эле Москвага келиптир. Акыркы Коркус Ситидеги болгон окуялар жана массовый азыр болуп аткан депортация боюнча ошолорду көрүп, анан өзүнүн жанагы элдерге государство берейин, жардам берейин деп келиптир биз мигранттарга. Негизинен биринчи суроо берүүдөн мурдун Турсунбек агайга бизге келип жаткан саясатчылардын көбү келет дагы посольстводон тегерегиндерге жолугуп туруп эле анан посольстводон нары кетип калышат экен да. Турсунбек агай ушул бизге таанымал саясатчылардын, таанымал адамдардын биринчилерден болуп биздин эфирге катышып жатат. Ошон үчүн мен биринчи очередде ыраазычылык билдиргим келет. Андан кийин Турсунбек агайга сөз берсем, Турсунбек агай өзүңүздүн иштериңиз боюнча, ал дагы акыркы ситуациялар боюнча биздин ээске киргенбиз, бирок биз баары бир мигрант болуп атабыз. Кыскасы ушулар жөнүндө бизге элде суроолор аябай көп. Анан ошолор боюнча кеңири айтып берсеңиз. Мен эми өзүңүз айткандай акыйкатчылык болуп иштегем. 2 жолу парламентте шайлангам. Бирок азыр кызматтан кеткениме 10 жылдан ашуун убакыт болду. Бирок азыр Борбордогу Азияда адам укуктары боюнча конгресстин координатору болуп 93-жылдан баштап баягы коомдук иш катары иштеп келатам. Ошол конгресстин атынан мен ошо Россия шаарына 3-рет келип атам. Биринчисинде декабрда келдим өткөн жылы. Анан февралда келдим. Екатеринбургка, Москвага чейин бардым. Анан кайра мына 1 айдан кийин кайра апрелде келип атам. Бул жака уже 10 күнгө келдик. Азыр 4 күнү бүгүн өтөт. Дагы бир 5 күндөй убакыт бар. Санкт-Петербургка чейин барабыз. Биздин максат ошо биздин мигранттардын акыркы убактардагы абалы өтө ооруп баратат. Баягы жардыруудан кийин, Москвада болгон белгилүү жардыруудан кийин, трагедиядан кийин биздин мигранттар бизге Москвадан чыгып атышат. Что Турсунбек Акунович бир келип кетиңиз, сиз укук коргоочу катары биздин укугубузду коргоп бербейсизби? Биздин абалыбыз бир топ оор болуп атат, бизди депортация кылып атат, кармап атат, камап атат, укугубузду тебелеп атат деп ушундай бир кылышты, мындай кайрылышты. Андан тышкары өкмөт дагы жогорку кеңеш дагы депутаттары суранышып, сиз укук коргоочу катары бир барып, консультативдик жардамыңызды берип, кеңешиңизди айтып, укугун коргоп берсеңиз жакшы болот эле. Алар да суранды, бирок мен өкмөттө иштебейм, жогорку кеңеште иштебейм. Баягы өзүмдүн жолум менен, өзүмдүн баягы мүмкүнчүлүктөрүм менен келип, ошол силерге жолугайын деген, жардам берейин деген оюм менен келип консулдукта, элчиликте жолугушууларды өткөрдүк. Кече дагы диаспоранын өкүлдөрү келишти. Анан эми эртеңдерден ошо президенттик аппараттын өкүлдөрү менен, жетекчилери менен жолугушкан атам. Адам укугу комитетинин мүчөлөрү менен буга чейин да жолугушуу болду. Комитеттин мүчөлөрү менен президенттик Путиндин алдындагы кыскасы Госдуманын депутаттары менен жолугушайын деген ой бар. Ушундай бир Санкт-Петербургка барайын деген ой бар. Мына ушул кезде бул Кубатбек иним, сиз чыгып калганыңызга рахмат. Анан мен силердин момундай бир сайт түшүп, момундай бир телеграм канал ачып, ушул мигранттардын укугун коргоого аракет кылып, суроолоруна жооп берип атканыңарды угуп аябай куттуктайм. Мен колдойм. Мен анткени бийликтин өкүлү эле эмесмин, коомчулуктун өкүлүмүн. Силердей бир демилгелүү жаштар ушундай бир чоң аракет кылып мигранттардын укугун коргоп атканына мен кубанам. Анан мен дагы ошого силерге бир жолугушуп кетейин деп, сурооңорго жооп берейин деп келдим. Рахмат Турсунбек агай. Урматтуу мекендештер, Турсунбек агайга сурооңуздар болсо, мындай халат элек, мындай кыска болсо берсеңиздер болот. Жана ошондой эле Турсунбек агай бизде эфирде отурган Мирлан байке бизди менен ушул акыркы 4 айдан бери ушул активно биздин мекендештерге өзүбүздүн түз эфирде кеңешти берип келебиз. Мирлан байке тажрыйбалуу юрист, азыр эфирде отурат, көрсөңүз видео. Буга чейин Гүлжүз Акмасева деген дагы ошол юрист кызыбыз менен тоже элге жардам берип баштаганбыз. Кыскасы биз ортодо бир 6 айдан бери ушундай активно иштерди алып барып жатабыз. Мирландын сөзүн уктум, аябай суроолорго компетенттүү жооп берип аткан, бир аз кошулгандан кийин уктум. Куттуктайм. Мына ушундай адистер келип, азыр биздин мекендештерге жардам берип турбаса, моралдык жактан, юридикалык жактан, укуктук жактан биз жардам бербесек, ким жардам берет? Ошон үчүн ошол жигиттерге рахмат. Мирлан башкаларга.
Жана мен ошол сиз эми канча дагы депутат болгонсуз да, убагында менин билишимче, биз жаш болчук ал кезде. Сиздер Мен саясатка депутат болгон аралаштыңыз. жокмун, акыйкатчы болдум, президенттик Акыйкатчы аппаратта болдуңуз, иштедим, президенттин советниги болдум дегендей ошо ак үйдө иштедим. кечирим сурайм, президент мен ал кезде өтө жаш болдум, сизди активист катары теледен көрүп жүргөнүм эсимде. Азыр мен ушул жанагы бир суроо бергим келет да, бизди ЕАЭСке киргенде, киргизгенде булар как бы вы теперь не мигранты деген да бизгечи. Вы теперь не мигранты, анан ал бул эми баягы сиз сизди түшүнөм, эми саясий немеге көп кирбей деле мына YouTube бизге түшүндүрүп берип койсо, эмне үчүн биз кайра мигрант болуп калдык деп атам да. Кайра эле бизге каршы рейдтер башталып атат. Свободный передвижение силы деген болгон, рабочий силы деген болгон убагында соглашениялар болгон. Анан биз дагы деле түшүнбөй жатабыз, биз карапайым эл. Биз ушул бир ушул суроого кыскараак болсо, жооп берип койсоңуз, узагыраак болсо. Сурооңуз аябай жакшы. Биринчиден мен ошо айтпадымбы, февраль айында Екатеринбургка учуп барып, ошо силер сыяктуу диаспоранын өкүлдөрү менен, мигранттар менен, аксакалдар менен жолугуштум. Анан ошол жерде ошо консулдун өкүлдөрү дагы Гүлнура Балтабаевна болду. Мына ушул биз ЕАЭСке киргендеги биздин артыкчылыгыбыз эмне болду, кемчилигибиз эмне болду деген маселе кабыргадан коюлду. Анан ушу суроо берген жарандарга, биздин мигранттарга айтып коерум, мунун артыкчылыгы да бар да. Мен баягы укук коргоочуларга айтарым, анткени мына ошол эле Тажикстандан келген, ошол эле Өзбекстандан келген мигранттар, ушу Россия жергесиндегилер, алар Кыргызстандан келген мигранттарга суктанышат экен. Анткени өзүңөр билесиңер, жанагындай төрөлөр болот, ай сайын баягы ошол алар өзбектер менен тажиктер төлөп атышат мисалы. А бизде ЕАЭСке киргендердин баардыгы ушул жагынан жеңилдик бар да. Көп жагынан жеңилдик бар. Анан мына ушул жагынан пайдалуу да, пайдалуу. Анан мына келишимдер болсо эле болду. Эки эле маселе азыр. Биринчиси келишим болуш керек, баягы иш берүүчү менен ортосунда. Анан экинчиси чети баягы пропискада туруш керек да, регистрация болуш керек. Болду, эки проблема чечилсе болду. Анан башка маселе, биз ЕАЭПке кирген мамлекетпиз. Мына өзбектер менен тажиктер алар ЕАЭПке кире албай, биздин мигранттары бизге суктанып аткан жактары. Ошо бул артыкчылыгы да. Бирок эми кемчилик жактары, сиз айткандай, ЕАЭПке биз киргенибиз менен баягы кээ бир жерлерде баягы укугу тебеленип, дагы эле куугунтукка кылып, өзбектерди, тажиктерди кандай депортация кылса биздикин деле кылып, ушундай бир укук коргоо органдары мындай аша чаап өзүнүн баягы эмесинен, кызматтык абалынан аша чаап байланып кеткен учурлар болуп атат. Эми андан тышкары бир айдын ичинде биздин мигранттар, мекендештер бияка келгенде бир айдын ичинде баардык каттоодон туруп документти бүтүрүш керек да. Тилекке каршы биздин жарандарыбыз да кичине кайыр коштукка жол берип, убагында документтерди бүтүрбөй, түрдүү иштер менен жүрүп алып, кайдыгер болуп, анан жана депортация болуп, жанагындай бир туура эмес абалдар кабыл алганы ошондон болот. Бул жагында биз бир эле жактуу баягы иш берген, бизди багып аткан, баягы мындайча айтканда, баягы бизге чоң шарт түзүп берип аткан Россияга дагы бир эле жактуу эме күнөө койбошубуз керек. Бизден дагы өзүбүздөн да кетип атат да. Бирок экинчи чети, мына ошол өзүңүз билесиңер, баягы гусиный шаг деп баягы январь айында ушундай бир чоң окуя болду. Биздин балдарды кастай бастырып. Мына ошондо да мен келип, ошол укук коргоо органдары менен, омбудсмендер менен жолугуп, алар кечирим сураттым. Ошо 3 балабызды катуу ошондой кылган экен Екатеринбургда. Алардын баардыгы рас келдиңиз Турсунбакович, биздин артыбыздан сураган эч ким болгон эмес деген сыяктуу ыраазы болушуп, анан укук коргоо органдарынан кечирим суратып, Мерзиликова менен жолугуп, омбудсмен менен. Ушундай кылып атабыз. Эми ушундай дагы кызмат абалынан пайдаланып, бизге туура эмес ЕАЭП мүчөсү экендигибизди сезбей эле баягы жөнөкөй мамиле кылгандар да бар да инем. Ошон үчүн биз эми бир эле жактуу баягы каралап, же бир эле жактуу жыйынтык чыгарбашыбыз керек. Бул жерде баягы мамлекет дагы кандайдыр бир аракетин көрүп атат, бирок мамлекет дагы жергиликтүү мындай жетиштүү, системдүү аракеттерди көрбөй калып атат. Мамлекет анткени ушунун баардыгы бийлик улам алмашып келди. 3 жолу бизде толкундоо болду, революция болду, бийлик алмашты, ак үй талкаланды, министрлерибиз улам алмаштырылып атат, департамент түзүлдү эле миграция боюнча, ал дагы жоюлуп кетти. Мына ушулардын баардыгы өлкөдөгү туруксуздук буга чейинки, ушунун баардыгы зыянын тийгизип атат. Мына бул жерде отурган, угуп аткан мирлан инилерим да, юристтер ушуну туура эле көрсө керек дейм да. Ошон үчүн биздин өлкөбүздө мына азыр туруктуулук өкүм сүрүп, көп иштер жасалып атат, кемчиликтерди карабастан. Кемчиликтери да бар, толгон токой, бирок азыр бир туруктуулук эметип, кандайдыр бир өсүү, экономикалык, социалдык жактан бир жогорулоо болуп атат. Мына ушул туруктуулук болуш керек. Бийлик шайланган өзүнүн конституциялык мөөнөтүн сөзсүз түрдө өтөш керек да. Анан бир 1000 киши, 2000 киши чыгып эле бийликти кетирип, анан революция кылып, толкундоо кылып, ошонун баардыгы
ушул мына Россияда, Казакстанда, Европада, Америкада иштеп аткан мигранттардын тагдырына аябай чоң зыянын тийгизет да. Кыскача айтканда. Мирлан байке, эгер сөз кошсоңуз болот, эгер сизге микрофонуңуз жанып, эгер бир-эки ооз сөз кошуңуз, эгер кааласаңыз сиз деле. Эми Турсунбек байке деп эле айтайын, мен сиздин отчествоңузду жакшы билбейт экенмин. Кечирип коесуз, бирок эми аябай жакшы иштерди кылып атабыз. Мына мен Кубатбекке деле кошулам. Бирок кичине сизге дагы түшүнүктүүрөөк болсун. Биздин өзүбүздүн кичинекей юридический компаниябыз бар. Именно ушундагы мигранттардын иши менен алектенген. Биздин компанияга уже иштегенибизге Россиянын территориясында 5 жыл болуп калды. 5 жылдан ашык. Гүлиза Акматсеева деген кыз менен иштеп баштаганбыз. Ошол эки менен иштеп келатабыз, көптөгөн иштерди кылып атабыз. Анан азыркы учурда ушул эки Кубатбек, эми өзүңүздөр билесиздер, массалык маалымат каражаттарынын күчүн, анткени биздин ишибиз дагы ушул экиндей жөнөкөй элдер менен байланыштуу болгондуктан биз ушул эки жөнөкөй элдерге дагы ушул экинде өзүбүздүн убактыбызды бөлүп, бекер консультация берип, ошолорго күнүмдүк кандайдыр бир кыйынчылыктарын чечкенге да жардам беребиз да. Анан дагы бир сизге бере турган суроом, ушул эки сиз айтып атасыз жана Конгресс по правам человека, да? Борбордук Азияда. Борбордук Азиялык адам укуктары боюнча Конгрессинин канчалык деңгээлде полномочиялары бар, да? Милдеттери бар. Ошол экинин ушул Россиянын бийлигине же болбосо башка өлкөнүн бийлигине үнүбүздү жеткизе ала турган кандайдыр бир ырчактары барбы, да? Например, мындай мигранттардын суроолору, бул эми биз азыр только Россия менен байланышып атабыз азыр. Мындай кыргыз мигранттардын үнү Казакстанда да постоянно жаңылып турат. Казакстанда дагы ушул экинде кыйналып. Анан эми акыркы күндөрү Кыргызстандагы өзүнүн этникалык кыргыз, бирок ошол эки көпчүлүгүбүз гражданство алып алганбыз российский. Убагында жеңилдик болгонун өзүңүз билесиз. Ошол экинин негизинде биз паспорт алып алганбыз российский. Эми ошол экилерди кайрадан Кыргызстанга киргизбей көптөгөн кыйынчылыктар пайда болуп атат мына азыркы күндө. Өзүңүздөр угуп атасыз. Визарандагы отмена кылышты. Ошону менен кыргыз жараны өзү кыргыз жерине өгөй болуп атат азырчы, мындайча айтканда. Кире албай атат өзүнүн мекенине. Өзүнүн атасынын энесин көрө албай атат, баласын көрө албай атат. Анан ушул эки маселелерди чечүүгө сиздерге ушул эки биз жардам сурайт элек. Анткени сиз ушу омбудсмен болуп турганда, бийликте турган кезде мен бир нече жолу ушул эки омбудсменге кирип, ушул эки мигранттардын суроолору боюнча кирип сүйлөшүүгө аракет кылгам. Бирок эч бир мамлекеттик орган ошол убакта дагы мигранттардын үнүн уккусу келген эмес, проблемасын чечкиси келген эмес. Ошол ойдон эле калганбыз биз баарыбызчы. Азыркы күндө дагы ошол экинде эле болуп келатат да. Сиздерде болгон саясатчылар келет, Кубат энем айткандай, жогорку даражалуу, улуу урматтуу биздин диаспоранын жетекчилери менен жолугат. Алардын жашоосу жакшы, иштери бар, документтери жакшы. А бизде болгон жерде жүргөн жөнөкөй кишилер менен жолукпайт дагы, алардын көйгөйүн укпастан кетип калышат. Анан эми ушул эки биринчиден ушу Конгресстин полномочиясы кандай? Азыркы мына мен айткан жогорудагы суроолорду чечүүгө кандай жардам бере аласыздар? Мисалы үчүн биздин үнүбүз ушул эки бийлик өкүлдөрүнө жетиш керек да. Анткени бул мигранттардын укугу не только баягы сөз түрүндө эмес. Мисалы үчүн биздей болуп практика жүзүндө ишке ашырып жүргөн юристтер ошол экилерден да мындай кеңеш сурап, кандайдыр бир Россиянын реалына туура келе турган бир чечимдерди кабыл алсак жакшы болот эле да. Анткени мына ушул эле Кубат экөөбүз калп айтпайын, мына январдан бери жаңы закон чыккан, мурун эле чыккан эле бул. Ушу гражданско правовой договор менен иштөө боюнчачы. Ошол боюнча биз миңдеген болбосо дагы жүздөгөн биздин атуулдарыбызды жашоосун жеңилдете алдык да. Ошол экини мындай мамлекеттик деңгээлде колдоого алып, ошол эки жардам берсе бизге, биздин мигранттардын жашоосу мындан да жеңилдейт эле. И вообще биз ушул эки башка өлкөлөрдөн айырмаланган, жана сиз айткан жакшы полномочияларыбызды өзүбүздүн ЕАСке кирген, ошону ишке ашыра алат элек да. Ушул эки суроого ушул экине кененирээк жооп берип койсоңуз жакшы болот эле. Мен Мирлан инем азыр эле мен жаңы эле
силер таанысыңарбы, таанысаңарыңар керек. Белгилүү миграция боюнча талдоочу эксперт Асылбек Эгембердиев мырза менен жолугуштум. Андан сиз билсеңиз керек, э? Андан мен азыр бир маек курдук да, эне маек курдук Асылбек мырза менен. Ал киши 20 жылдан бери. Теңир Тоо Нарын коомунун директору белем мурунку. Жок, аны билбейм. Жок, андай эмес. Ноокаттан экен өзү. 20 жылдан бери ноокатта. Эмгүүнү бүткөн жигит экен. Анан ошо миграция боюнча аябай чоң макалаларды жазып, көз карашын талдоочу катары ошол бир илимий иштерин дагы аракет кылып, ушундай бир көз карашы бар жигит экен. Ошону менен өзүм таап жолугушуп келдим. Анан менин башка чиновниктерден айырмам, сиз туура айттыңыз. Алар келет деле, посол менен жолугат, консул менен жолугат, эки жака барат, чай ичет, анан баягы диаспоралар менен жолугат, анан барат деле бүт ошо менен жоголуп калат да. Анан булардын да убактысын алат, өзүлөрү да мамлекеттик акчалар менен келет, ушундай да. Анан мен аларды жамандоодан алыспын, бирок мен өзүмдүн каражатым менен Конгресстин атынан ошол өзүмдүн каражатым менен келип, мына 3-чү жолу келип атам 4 айдын ичинде. Анан ушул силер сыяктуу карапайым адамдарга жолугуп, мына Мирлан мен дагы сиз менен жолукканга даярмын. Эртеңги бир күнү эгер убактыңар болсо жолугалы. Анткени сиздин жана компанияңар кычакан болсо дагы көп ишти аткарып атат. Мына Кубат иниме дагы рахмат. Силердей жалындуу жигердүү жигиттер азыр аракетти көрүш керек. Ал эми сиз айткандай жанагы диаспоранын өкүлдөрү буттан туруп калган документтери туура баягы эле жолугушуп улам эле тавталоо болбош керек да. Азыр башкача иштеш керек, жаңыча иштеш керек. Ал эми сурооңузга жанагы Конгресстин иши боюнча, эми Конгресс 93-жылы түзүлгөн, бул 21 жыл болду. 31 жыл болду. Ошондон бери биз аракеттерди көрүп атабыз. Өзүңөр билесиңер, чоң аракет бар. Бирок Конгресстин ишин баары билет деп айта албайбыз. Ошо 93-жылы атайын бир чоң жыйын болуп, Борбордук Азиядан, Өзбекстандан, Түркменистандан, Тажикстандан адамдар келип, ошо мени координатор кылып шайлашкан. Анан мен акыйкатчы болгондо казак өкүлү шайланды. Анан мен кайра акыйкатчыдан кеткенде 2013-төн баштап кайра өзүмдүн ордума келип, азыр ошо Хаятта штаб-квартирабыз бар, квартирада чатанда штабыбыз бар. Анан ошо офистерибиз да бар, анан ошо аракеттерди көрүп атабыз. Бирок биз баягы баардык ишти алдыга жылдыралы деген кеттик деп айта албайбыз, кемчиликтер да бар. Бирок биз жакшы суроо бердиңиз, мына ушул Москва шаарына келип, бир офисин штабын ачып, анан да улам келип, постоянно туруктуу иштетип, мына ушундай силердей маселелерге карапайым адамдар, ошо посольствону да карабай, мурдагы эле диаспораларды карабай, ошо карапайым адамдардын силер сыяктуу мына Кубат Илим сыяктуу демилге көтөргөн, каражатка эмес, кызыкчылыкка эмес, пайдага эмес, ошо азыркы күндөлүк кыйналып аткан эмелерге, биздин мигранттарга жардам берүү маселесин, юридикалык жактан, саясий жактан, укуктук жактан бар даярдоо маселесин койсокпу деген ой. Анан жалгыз эле бул туура түшүнүңүздөр, Кыргызстандык эмес, Өзбекстан, Түркменстан, айрыкча өзбектер менен тажиктердин ортосунда алар дагы алардын укугунда корголот да. Ошон үчүн алардын азыр элчилиги менен да кечээ Өзбекстандыкына бардык. Тажиктер менен сүйлөшүп атабыз, алар менен посолу менен жолугушайын деп атам. Ал убактылар болбой атат. Өзбектер менен дагы азыр ушу контакт өтүп атабыз. Биздин посольствого айтып атабыз. Башка мына Россиянын эртеңден баштап Россиянын ушу бир чоңдоруна адам укугу боюнча президенттин алдындагы советтин төрагасы Фадеев мырзага жолугушалы деп бүгүн болмак эми. Азыр аябай катуу экен, текшерүү экен президенттик аппаратта. Ак үйгө кириш оңой эмес экен. Ошон үчүн процедураларды карап атат, бирок ошо кабыл алабыз деп айтып, мен ошо кезек күтүп атам да, Мирлан. Ошон үчүн мына ушундай аракетти көрүп, анан бул Конгресстин иши да бара-бара өсөт. Анан бир жыйындарды өткөрүп, ошо илгери баягы Раматылык Муктар Өмүрахуновдун ордунда убагында бир чоң жыйындар болуп турчу эле. Мына ал кезде диаспоралар бирөө эле болчу, бир муштумат болуп күчтүү эле. Ал кезде өзбектердин да күчтүү эле. Азыр болсо тескерисинче болуп, өзбек диаспоралары өсүп, улам алар биримдик болуп, биздики болсо 2-3 болуп бөлүнүп, чатырап, ошолордун баардыгы зыянын тийгизип атканын мына айтып берип атышат мага. Мен айткан жокмун, просто мен жолуккан силер сыяктуу карапайым мигранттар айтып берип атат. Ошон үчүн бул маселени бир жакшы иштейли деп азыр Россиянын бийлиги менен аракет кылып атабыз. Анан Россиядагы белгилүү укук коргоочуларды, мамлекеттик омбудсмендерди, укук коргоочуларды Бишкекке алып баралы деген оюм бар, Мирлан. Мына Кубат.
Анан ошо Бишкектен да чоң жыйын кылып, мигранттар да чакырып, анан азыр мына мыйзамды да катууланткан атат булар. Аябай жакында мыйзамды долбоорун кирип атыптыр. Аны кечээ консул да айтып берди Манас Жолдошбеков. Мына ошону дагы бир алдын алып, ошондой катуулатпай, баягы бизге мүшкүл салбагандай кылып, мурдагыдан кем эмес кылып бир аракеттерди көрөлү деген ой бар да. Анан эми жана мыйзам эмелек боюнча, жарандык боюнча өзүңөр билесиңер, мыйзам боюнча мен дагы бул Конституциянын авторлорунун биримин, Конституциялык кеңешменин мүчөсүмүн. 23 статьядан 65 статьяга чейин жаңы Конституциянын 42 статьянын авторлорунун биримин адам укугу боюнча. Анан ошо биздин Конституцияда бир жарандуулук гана бар, өзүңөр билесиңер. Мына ушул Конституцияны иштеп чыккан Конституцияда тилекке каршы бизде бир жарандуулук бар, эки жарандуулук азырынча кирген жок. Бирок ошого карабастан силер Россиянын жарандыгын алгансыңар, бирок ошол бир эле жарандуулук да биздин жерге кирбей эле силер башка өлкөнүн жарандысыңар деген өзү да туура эмес. Туура эмес. Силер биздин кандаштарыбызсыңар, биздин жаран болгонсуңар, Россиянын жараны алсаңар дагы өзүңөрдүн мекениңерге, баягы исконный мекениңерге кайтып, же болбосо эркин киргенге мамлекет биздин мыйзамда шарт түзүш керек. Мен укук коргоочу катары силер менен толук макулмун, ошого күрөшөм. Анан мен бир эле мына 26 февралда мен президент Садыр Жапаров менен бир 2 сааттын айланасында андан көбүрөөк бир жекеме жеке сүйлөшүүм болду. Укук коргоочу катары, мени сыйлаган адам катары, Конституциялык кеңешменин мүчөсү катары. Анткени мен оппозиция эмесмин. Бийликти бир жактуу мындай мактаган жокмун. Бийликти бир жактуу каралаган жокмун. Жакшы жагын айтып келатам. Көп жакшы иштер жүрүп атат. Аны айтып келатам. Социалдык жактан, экономикалык жактан жогорулоо. Мисалы ошо коргонуу жагы жакшы жүрүп атат. Көп жолдор оңолуп атат. Пенсия апасы көтөрүлөт. Бирок адам укугуна маселе, ошо сөз эркиндиги, адам укугу, демократия маселесинде аябай чоң ылдыйга кеттик. Канчалаган адамдар камалып атат, канчалаган адамдар укугу тебеленип атат, кээ бир адамдар Кыргызстандын жарандыгынан ажырап бияка чыгарылып кетип атат, журналисттер камалып атат. Мына ушундай биз демократиялык укуктук мамлекет болгондон кийин мыйзамдын негизинде гана аракет кылышыбыз керек. Бир-эки адамдын көрсөтмөсү боюнча аракет кылбашыбыз керек. Бул боюнча мен президентке ачык айттым. Ачык айтып, ушундай бир конструктивдүү сүйлөшүү жүрүп атат. Анан тышкары генеральный башкы прокурор да сүйлөшүп чыктым Курманкул мырза менен. Ошол эле тиги премьер-министрге улам жолугуп атам, акыл сөзбөшкө. Министр, тышкы иштер министрине Жээнбек Молдоков жой кирип атам. Азыр суроону Мирлан жакшы бердиңиз. Менин максатым ортого отуруп, нанекери болуп, баягы мигранттар менен бийликтин ортосунда бир ортодогу баягы боштук туруп атпайбы? Анткени баарыңар эле бийликке жете албайсыңар. Баардыгыңар эле ошолордун кабинетине кирип, аларды менен сүйлөшүү мүмкүнчүлүк жок. Мен баягы жашымдагы, иштеген кызматымдагы, баскан жолумдагы ошого кичине бир мындай 60-тан ашып дегендей пайгамбар жашына келип, анан менин кичине баягы демократияга кошкон анча-мынча салымымды эске алып, алар менин кызматтарыма барып атат да, кандайдыр бир деңгээлде. Толук барбаса дагы, толук жакшы көрүп кетпесе дагы, баягы айткан сын пикирлериме теригип кетип атат кээде. Айткан чындык деген жаман экен. Бирок мен айтып атам, тууган күйдүрүп айтат дейт. Мен айтпасам, анда элди укпасаңар, анда кайра эле баягы тас кейпибизге кетип калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн азырынча эртерээк эмерээк болгула, эсиңерди жыйып койгула. Жакшы иштериңер бар, бирок жаман иштер жууп кетпесин. Көрүнгөндө эле камап душман кылбагыла деген позицияда болуп атам, эңилерим. Ушундай. Кыскача. Рахмат. Турсунбек агай. Бизге мындай маанилүү кептерди айттыңыз. Биз ошол конгресс дегендин бар экенин көп биздин карапайым мигранттар албетте билбейт. Мына азыр эфирге катышкандар билип калышты. Мына ушул сиз азыр айткан сөздөр, айткан эме запись YouTube'га чыгат. Мен мындай форматым ушундай, жөнөкөй эле, но эффективный. Турсунбек агай. Биз ошол адамдар суроосун берет, жоогун алат. Бир адам суроо берсе, эфирде катышкан 20 адамдын суроосу окшош болот, мигрант аркылчы. Ошо 20 адам дагы жооп алат да. Ошол запись кылып чыгарсак, буну 1000 адам уже ошого жооп алат да. Ошол суроогочу. Азыр сиз дагы айттыңыз, мына азыр мигранттар тууралуу конгресстен, конгресс адам укуктары боюнча. Ошондой конгресс бар Улуттук мекендештер. Ал конгресс мына ишин Кудай буйруса, Турсунбек агай өзүнүн демилгеси менен Москвада ачылган дейт. Өзүнүн штабына, менин оюмча. Мен ойлойм, жанагы бизде эң чоң көйгөй, бизде азыр жанагы база деген булардын мындай немеси бар да, орустардын. Булар электроника типа киргизип алышат, анан кийин 4-5 базасы бар да.
Анан бул укук алиги булардын полицейский сотрудниктери карашат бир базаны жок экен деп туруп эле печатты басып туруп эле айдап атат да жанагы жака. Анан өтө мындай түздөн түз эле бир укук бузуу болуп атат да бул жердечи. Эмесем алардын ошол өздөрүнүн госслужбасынан печаты басылган, гос органдар басылган документтер бар да. Мына ушул проблема азыр өтө актуальный болуп турат. Себеби көчөдөн кармаган рейдтер да күчөп атат. Ошо рейдтерде эмне болот? Кармайт дагы булар. Анан ошентип эле жанагы регистрация жок экен деп эле жанагыны басат. Бул статья бул статьяны чыгардык дейт. Анан жанагыларды сүрүштүрүп келсең, биздин оюбузча мына Мирлан Майке деле бири-бирине карама каршы келип калган учурлар болуп атат да. Мисалы үчүн миграционканын аркасына дагы печать бастыргыла дейт, бирөө айтат печать баспагыла дейт. Печать басылганда изначально бул эмнеге басылган? Бул жака киргендер чыгыш мөөнөтү 1 жыл болгондо печать басылган да, илгеричи. Азыр дагы басылып, тоже опять какая-то непонятно да. Булар айткан свободное передвижение рабочих деп башына айткан. Кайсы бири туура деген элдин башы айланган учур болуп атат. Мен ойлойм, ушул суроолор боюнча эгер сиздин штаб квартираңыз ачып, то есть штабыңа илип, там офисиңер ачылса биз кайрылганга мүмкүнчүлүк болот дейм. Мен ойлойм, сиздин ошол сиз жана башка сиздин сиз менен иштеген чогуу сиздин жарандыларыңыз мындай да сөзүңүздү бөлүп коеюн Кубат. Азыр мен биздин штабыбыз конгресстин штабы Бишкекте да. Бишкек баягы эмеге эмне деп коет? Демократиялык Борбордук Азия демократиянын аралчасы катары Бишкекте турат да. Эми аралча деле кээде боло албай атабыз. Мурдагыдай эмеспиз да. Бирок ошол аралчаны сактаганга аракет кылып атабыз, улуу поколение. Биз айтып атабыз, демократияны 20 жылдан баштап, 30 жылдан баштап ден соолугубузду, бүт өмүрүбүздү коюп, ушу демократиянын аралчасы деген атка койгонбуз. Бүт Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстанга караганда, тажиктерге караганда биз демократияга өнүккөн, адам укугун коргогон өлкө катары дүйнө коомчулугу бизди тааныган. Мына ушун үчүн ошону тааныгыла, ошондон ылдыйлап кетпейли деп мен азыр мамлекетке, президентке маселени кабыргадан коюп атам. 6-7 жолу конгресс өткөрдүк. Чогулуштарды өткөрдүм. Бийликтин өкүлдөрүн чакырдык, Кубат Айнай. Мына силер чакырган сыяктуу эле. Бийликтин өкүлдөрүн, анан оппозициянын өкүлдөрүн, коомчулуктун өкүлүн коюп алып ортого мен баягы Данекер катары бүт бардык маселени диалогка менен чечели. Бүтүп маселени консолидация кылалы. Президентке айттым, улуттук жыйындын башында болуңуз. Баягы эмелерди, оппозициянын өкүлдөрүн же граждандык коомду камап, коркуткандан көрө, алар менен диалогко барыңыз. Жылуу сүйлөсө жылан ийинен чыгат дейт. Ошондой барыңыз деп мына мен улуу киши катары айтып атам. Анан бирок бийликтин кээде тышынан кетип атат. Бийлик экинчи четинен жаман кичине болсо дагы адамдарын жиберип, министрлерин жиберип катыштырып атат. Кээде угуп атат, кээде укпай атат, ушундай. Ошон үчүн бирок азыр Мирлан иним айтты, байке бияка качан болот конгресс, биякта да бир штаб болобу деген сыяктуу айткандан кийин мен ойлонуп атам да. Ушу кишинин ушу жигиттин суроосу. Анда Москвага дагы ачайын деген бир анда бир ушундай сунуштар болсо силер тараптан ачсын деген. Анда биз аны карап көрөлү. Анын үчүн бир да грантовый эме жазыш керек, каражат табыш керек, анын офиси болуш керек, балдарда отуруш керек дегендей. Аны пока азыр мына Мирлан суроо бергенден кийин силердин мына телеграм канал аркылуу эгерде ошондой сураныч болсо, ошондой талап болсо, анда биз аракет кылып көрөлү. Ошондой ачуу. Атак бизде Бишкекте штаб бар ошондой. Эгер Кубат мүмкүнчүлүк болсо мен ошо Турсунбек агай, сиз өзүңүз жана айтып калдыңыз, биздин ошондой юридический компаниянын эгер ишмердүүлүгү менен таанышкыңыз келсе, биз дагы эми сиздерде болгон ошондой улуу муундагы укук коргоочулар менен өзүбүздүн азыркы опытыбыз менен, тажрыйбабыз менен алмашып ошолор менен иш алып барууга биз деле даярбыз да. Биз деле мисалы үчүн эми Кыргыз өкмөтүнүн, Кыргыз мамлекетинин, азыркы бийликтин кандайдыр бир душманы эмеспиз. Мигранттар биз ошондой элдин эле бир бөлүгүбүз. Ооба. Ошондуктан эгерде сиздин ошондой жолугушууга мүмкүнчүлүгүңүз болсо, Кубат аркылуу анда байланышалы. Эртең бир күндөн мен ошо жанагы биздин Москва шаарында аябай күчтүү юрист кызыбыз бар, Гүлүз Акматияева деген. Ошол Гүлүз Акматияева менен жолугушуу уюштуруп берейин. Анан сиз айтып атасыз, ошондой конгресстин офисин Москвага ачуу боюнча да ойлонуп атам деп. Ал боюнча дагы сүйлөшөлү. Возможно, биз сиздерге дагы жардам бере алабыз, сиздер биздерге жардам бере аласыздар. Жок, аны ошо өзүңүз айткандан кийин ойлонуп баштадым. Ооба. Азыр сунуштуңузбу? Ошондо ошол сунуштан азыр ойлонуп баштадым бул. Балким ачыш керекпи? Да, биздин мына мигранттардын укугун коргоо боюнча дагы көптөгөн долбоорлорубуз бар, демилгелерибиз бар.
к сожалению биз көптөгөн мына сиз азыр өзүңүз күбө болгондой биз өзү кичинекей кишилер экенбиз. Сырттан келген кишилер болуп калып атабыз эгерде биз Кыргызстанга бара турган болсок. Ошондуктан сиздей болгон кишилер менен мындай ортодо көпүрө болуп берсеңиздер, биз дагы ооба өзүбүздүн ошол мүдө ой долбоорлорубузду жанагы бизден азыркы бийликте турган адамдарга жеткизип, эгерде ошол экилер биздин көз караштарыбызды бөлүшө турган болсо, мигранттарды колдоо боюнча биз ар тараптуу иштешкенге силерге даярбыз. ооба, аны жолукканда эметели, мен жолугууга даярмын. Эрте жанагы расписание болот. Менин ишим дагы мындай эме болуп атат, график аябай мындай плотный болуп калып атат, орусча айтканда. Ошону байкайлы да бир эгер эме болсо, ортодо болсо жолуга калалы Мирлан. Мен тескерисинче аябай мен силер сыяктуу жаштар менен жолукканга куштармын да өзүм, ошондой адам. Абдан жакшы, абдан жакшы. Биз анда бир кандай көздөгөн максатыбызга бир экен. Тил табыша алып деп ойлойм мен. Кудай буюрса мындан ары дагы ошол иштешкенге даярбыз. Мен түшүнүшүмчө, конечно, бул жерде баягы ачылышына бир аз бул эми Россиянын бийлигинин приоритети кандай, булардын стратегиясы кандай, эми кичине саясат боюнча эмесин билип калдым мен делечи, 15 жылдан бери жашапчы. Өзүм деле саясатка кызыгып жүрөм көп жылдан бери. Анан булардын кандай немесин билебиз. Ошон үчүн мунун ачылышына мен ойлойм, бул булардын бийликтин, Россиянын местный бийликтин, то есть чоң бийлик, Кремлдин өзүнүн мындай уруксаты керек болот, башка керек болот. Бул маселе аябай татаалыраак маселе. Но тем не менее, Турсунбек агай, мен ойлойм, сиздин Конгресстин сиз деле постоянно келбесеңиз, мына кеп кеңеш бергени, бизге юридикалык именно закондорду талдаганы, именно ушул бизде эң жакшы, эң керектүү нерсе адамдарга азыр биринчи керекте бул информация, закон жөнүндө. Мисалы үчүн гражданский правовой договор боюнча мен таң калдым. Бул тез айызбагандан бери эле бар өзүчү мындай нерсечи, мындай келишим деген нерсечи бар экен да, мындай карап көрсөмчү. Бирок ошол нерсени биздин мигранттарга ушунча жылдан бери канча активисттер чыкты, канча бакырып жүргөндөр чыкты, бирөөсү да айтпаптыр да. Мына Мирлан байке менен айтып атсак, ошолор мына берип атат, ал эмне дешти да, баары сурашат да. Бул эки адамдын ортосунда жөнөкөй келишим экен. Ошол келишим менен негизинде биздин мигранттар, оказывается, бул жерде жүрсө болот экен. Мына ошого окшогон жөнөкөй маселелер боюнча да биздин Telegram каналга келип мындай кеп кеңешиңиздерди, консультацияларыңыздарды берип турсаңыздар, мен ойлойм, бул азыркы учурда аябай чоң жардам болот да. Мен өзүм жаныман ушул силерге текшерип бергенге мен бир нерсени байкадым да, мына 2-3 жыл келип бир нерсени байкадым. Илгери силер кичине кезде мен көп келчү элем. Аны Мирлан да билсе керек. Анан ошо жанагы замандаш ассоциациянын кемилгеси боюнча, башка уюмдардын кыргыздар биримдигинин эмеси боюнча көптөгөн бир конгресстер, жыйындар, коомдук эмелер өтүп турчу да. Азыр ошого чукулдар аз болуп калды, өтпөй атат. Анан баягы бөлүнүп алышкан. Анан ошон үчүн мурдага караганда азыр бийлик мындай, азыр дагы айтып коеюн, кыргызстандык мигранттарды кайрадан өзүнүн өлкөсүнө чакыруу боюнча бир программа иштелип чыгып, аракет кылынып атканы боюнча менде маалымат болуп атат. Анткени консулдар да айтты, посол да айтты, Ак үйдөн да айтып атышат. Байке айтыңыз барганда, ошо бизге келсин, мына курулуштар салынып атат, мамлекет кичине көтөрүлүп атат, бизде иш орундары пайда болду деп, ушундай кыйналбай, камалбай, ушундай өз өлкөсүнө келсин деген да бир жакшы нерсе болуп атат. Эми ошонун точно ошондой бир чыныгы саясий эрк болсо, чыны азыркы бийликтин, анда бул жакшы нерсе. Мына ошон үчүн ушундай бир чоң жыйындар өтүп, президент башында туруп, мигранттарга маани берип, мына азыр Асылбек Эгембердиев менен сүйлөштүм. Байке мурда аябай чоңдогон жыйындар өтчү, Ошто, башкада, ушундай шаарларда өтүп, улам жолугушуп турчу элек, пикир алышып турчу элек, ошондойлор жокко эсе болуп баратат дейт. Чынында эле ошондой болуп атат. Ошон үчүн мен дагы мамлекетке, мына сиз айткандай, силер менен жолугуу мен үчүн мындай дух берип атат да. Мамлекетке, президентке ушул маселени колуман келишинче жеткиргенге, пресс аркылуу, Ак үйгө түзмө-түз кире турган шартым бар. Анан жеткиргенге аракетимди көрөйүн. Анан бирок силер бер жактан колдоп турушуңар керек, таяк болуп турушуңар керек, сунуш берип турушуңар керек. Мен эми мүмкүн болушунча баягы данакерлик ролду аткарганга аракет кылайын. Силер болсо мындай демилге көтөрүп иштеп атканыңар аябай чоң нерсе да. Мен кубанып атам. Бүгүн Кубат өзү чыкты, байкеде биз Фейсбукка берип койсок. Мен ошол замат кубандым да. Ошон үчүн силерди колдобогондо кимди колдойбуз биз? Анткени силер өзүңөр үчүн эмес, өзүңөрдүн кызыкчылыгыңар үчүн, жалпы биздин мигранттардын кызыкчылыгы үчүн. Ал эми жалпы биздин мигранттар биздин бюджетибиздин бурчун чоюп атат да. 4 миллиард айланасында акча деген бул чоң акча. Кумтөргө караганда 3 эсе 4 эсе берип атпайбы? Болбосо мигранттар болсо биздин мамлекетибиз өңчөрүлүп отурупла.
Анан андай болгондон кийин биздин мамлекет шарт түзүш керек. Президент баштап шарт түзүш керек. А биз коомчулук, биз сыяктуу аксакалдар, биз сыяктуу укук коргоочулар, биз сыяктуу кыргыз мамлекетинин жаңы тарыхын түзгөн, эгемендүүлүгүн түзгөн адамдар биз ошол азыркы бийликке катуу пикирибизди айтышыбыз керек, кеңешибизди беришибиз керек. Силердей жаштардын демилгесин колдошубуз керек. Менин максатым ушу. Мен иштедим, колуман келишинче эмгек кылдым, бирок менин максатым азыр бийликке кошомат кылбай, бийликти бир жактуу каралабай, жакшы жагын жакшы деп, кемчиликтерин өзлөрүнүн бетине айтып, артын эмес. Анан силердей демилгелүү жаштарды көтөрүшүбүз керек, биз ошолордун демилгесин колдошубуз керек. Кыскача ушул да, мындай менин позициям ушу. Рахмат агай, рахмат ушунчалык бизге убактыңызды бөлдүңүз, бизге келдиңиз. Мен эми мына биздин мекендештердин сизге суроолору бар экен, суроолор болсо деп койдум эле. Мен ойлойм суроолор көп, негизги суроолорго жооп алдык, бирок личный сурооңуздар болсо мына мекендештер жанагы эреже колуңуздарды көтөрүңүздөр, мен сиздердин микрофоңуздарды жагам, анан сиздер сурооңуздарды биздин Турсунбек агайыбызга бересиздер. Рысия, басыңыз микрофонду, ишилеңиз. Рысия кол көтөрдү. Азель барбы сурооңуз? Сиз берсеңиз болот. Или Кенже, кимиңиз? Микрофон. Рысия жан берди. Ассаламу алейкум. Мен суроом сизге, Мирлан майке. Мирлан Берек менен атыңыз. Эми болуп атат, Мирланбек майке. Мен 10 күн мурун ДТП болгомда, Так. двордон мени сүзүп, менен өтүп барып, дагы 2 машинаны сүздү. Страховка 2 машинаны төлөп берем деп, төлөп бере турган болду. А үчүнчүсүндө мени сүзгөн машинаны төлөп бербей атат. Будан 2 күн мурун эми болду. Автоэксперттер келип, жана мени сүзгөн машинаны келип полный эме кылып, эксперт кылып, ана мага бүгүн эмесин айтты, суммасынчы, канча төлөйсүң, эмне төлөйсүң депчи. Мен сүзгөндө машинанын алдыңкы бампери, фаразы, анан эмес эле өлгөн да. Майда чүйдө мелочевкаларычы. Тиги болсо автоэксперт полный эзептептир машинаны, полностью. 1.750.000 төлөйсүң деп атат. Эгер төлөбөсөң сотко берем деп атат. Ошону кандай кылсам болот? Анан сен биринчи сурооңо сразу эметейинчи, тактап алалы. Буреке сен айтып атасың, бир машина келип бизди сүздү депчи. Азыр болсо сен айтып атасың, сага 1.800.000 төлө деп. Эмнеге бул виновник ДТП төлөйт, ал автострахование боюнча? Эмнеге сен экспертиза кандай жыйып чыгарды? Экспертиза жүрүп, страховка 2 машинаны төлөп бериптир, 3-чү машинага төлөп бербептир. Төлөп бербеген. Мен страховкам бар. Страховка 400.000 чейин төлөйт го. Ооба. 400.000 менен 2 машинаны жапыптыр. 3-чү машинаны жаппаптыр. 3-чү машина жаппай, эми соттошом дейт сен менен. 3-чү машинага жана виновникти берет сотко. Аны сени бербейт. Виновник жана ким виновный ДТПга виновный болсо ошол экин берет. Мен болуп атпаймынбы? Мени күнөөлөп койду, ГАИ келипчи. Эмнеге экспертиза күнөөлөп уступать этпей койдуң деп ГАИ келип мени күнөөлөп койду. 3 машинаны тең сен страховкаң жабат деп. Страховкам 2 машинаны жапты, 3-чү машинаны жаппай атат. Тиги болсо соттошобуз деп атат, сотко берем деп атат. 1.750.000 деди. Полный стоимость ошончо болуптур, расход деп. Эгер төлөйм десең, скидка кылып 1.450.000 төлөйсүң деп атат. Мен машинамды учеттон чыгарып, Кыргызстанга кетип калсам, артыман изилдешип барбайбы же, барабы? Ошол мага суроо болуп атат. Кетип калсам. Сиз атың ким сенин иним? Рыскул. Рыскул, мындай да. Биринчиден көрдүм, сен суроону бергенде айтып атасың, бир машина келип сүздү депчи. То есть ал тиги машина күнөөлүү экен деп атам, азыр эми сен айтып атасың, мени күнөөлүү кылып койчу депчи. Ал жөндөн туруп эле сени күнөөлүү кылып кое албайт ГАИчи. Сен юристти баягы кыргыздар, как обычно, баягы последствия уже күйүп бүткөндөн кийин анан юристке чуркайсыз да. Сен ошол эки разбор болуп атканда ушул жерде ГАИге эмнеге ошол экинде айтпадың? Эгерде ошо ГАИге барганда
ошол жерде сенин укугуңду талашып, бизден юристтер эмнеге буреки машинаны сүзсө, буреки күнөөлүү болуш керек деп, ошол жерден эле бүтмөк да. Мына эми сен азыр 1.800.000 төлөмөр болуп турасың да. Бул биринчиден. Экинчиден, сени азыр эч ким сотко берип 1.800.000 төлөтө элек. Или соттун решениясы чыктыбы? Чыга элек да ал. Сен жаңы эле сүздү деп атпайсыңбы? Туура айтамбы? Чыга элек. Соттун решениясы чыга элек, так что сен эч кандай пока жоопкерчиликке тартыла элексиң. Россиянын закону боюнча сени ошол эки сот боло турган жөнүндө уведомить этиш керек. И жогорку ошо Верховный суттун постановлениясы бар, по которому виновник ДТП должен быть своевременно уведомлен, что он является виновником ДТП, и ошол эки жанагы страховка боюнча сотко берилерин билдириш керек деп. Сен кандайдыр кагаздарга кол коюп бердиң, мени уведомить этти, ошол эки 1.800.000 төлөп бергенге милдеттендирилди деп. Жок, эч кандай эчтеке кол коюп берген жокмун. Туура. Сот боло элек, потому что ошондуктан сен эч кандай кагаздарга кол койбо. Желательно вообще ошол эки номерлериңди алмаштыр. Анан эми сот кандайдыр бир убакыттан сот болот алчы. Ал сот прям эртеңки бүрсүгүнү болбойт. Ал ушул жылдын ичинде болсо жакшы. Ал может быть кийинки жылы болушу мүмкүн сот. Ошол сотко юрист жалдап башың керек дагы, просто айтып коюшуң керек туруп-элчи. Я своевременно не уведомлен, то есть кулактандырылган эмесмин. Мен бурекинден төлөөдөн баш тартам, анткени менин страховкам бар. Сен төлөй албасаң, сен страховой компанияң төлөп бериш керек. Андан ашканын гана төлөйсүң. То есть 1.800.000 тиң менен жапты, көрдүңбү? Ошон үчүн алар сага типа скидка деп атат да, 1.200.000 төлө деп. Түшүндүңбү? Ал итак сотто ошондой кезилмек. 1.200.000 деп. Эгерде ито сен имеешь право ошол эки детальдарды, алар деген завышенный эсептешти. То есть ал может быть бул тигиреки машина, канчанчы жылкы машина, ага заводской запчастарды бүт эсептешти. То есть жанагы 10 сом турган запчасть азыр 1000 сом болуп турат да. Бирөөнө күнөө салаарда алар ошентип көбөйтүп коюшат. Сен ты полное право имеешь азыр. Жок, мен бул запчасттын баардыгын текшертем кайра. Может буу салса болот. Может ал бузулган эмес деп чыксаң чырдап. Может быть ал 1.200.000 эмес эле вообще 300.000 болуп калат. И 300.000ге соттошсоң болот. Ушул экинде көп немелер бар. Самый главный, сен азыр машинаны чыгарып кетип, анан качып кетип, анан качпа, эмнеге качасың? Сен анан качкан күндө да Кыргызстандан таап келет, анан бир күнү болбосо бир күн сен Россияга кире албай каласың да. Сөзүңүз уулда калды. Акыркы сөзүңүз. Вичкадан неме кылады Рысбек Рыскулов. Мындай бүгүн өзү мен суроону Турсунбек Акунга деп дедим да, бирок Мирлан байке. Эми личкадан сизге чаабай атпаймынбы? Мен жазып койдум сизге. Мен сизге жазып койдум. Мен сизге жаздым. Ошо менен мага байланышып, номерлерди берем, мен дальше решим вопрос. Кыскасы, урматтуу мекендештер, бүгүнкү эфирибиз негизи биздин мейманыбызга багышталган. Албетте биз түз эфирлерде данышып улантабыз. Биз Турсунбек Акун агайыбыз атайын мигранттарга ушундай маалымат беретинде жанагындай өздөрүнүн сөзүнүн сунуштары менен келген экен. Ошол сунуштун биз уктук, мына буюрса. Аябай канааттандык, мен ойлойм, ошол бизге хотя бы мына консультация берүү жагынан Турсунбек агай ушундай эфирлер уюштурганга жардам берет ойлойм. Өзүңүз келип биз менен сүйлөшүп турсаңыз болот, Турсунбек. Сиз үчүн любой время биздин Telegram каналдын эмеси бар. Сиз любой жерде туруп, интернет бар жерде эле мына ушундай формат түздүм, мен мактанбаймын го, бирок отурган жериңизде, үйдө отуруп же жайлоодо болсоңуз деле интернет астына кирсеңиз, биз менен ушул мигранттар менен сүйлөшүүгө сизден түздөн-түз мүмкүнчүлүгүңүз бар да. Сизге ыраазычылык анда, урматтуу мекендештер, бул видео YouTube каналга чыкмакчы. Анан YouTube каналда биздин видеого лайк басабыз, жана биздин видеолорду колдонуңуз. Бул биздин видеобуздун просмотрун көбөйтөт, жана биздин кеңештерди элдерге жайылтмакчы. Турсунбек агай, сизге сөз. Мен эми биринчиден мен туура түшүнөм. Азыр Мирлан берген консультация аябай мындайча айтканда иштиктүү деп айтам, конкреттүү, адис экени көрүнүп турат. Ошон үчүн баардык нерсени мына ушундай билип алып, ал мисалы Россиядан Кыргызстанга качып кетип, машинанын номерлерин алдырып, алмаштырып же башка кылган туура эмес. Только адвокат алып, сот аркылуу аракет кылыш керек. Ошон үчүн мына ушундай консультация алып турса, силердин канал иштеп турса, канчалаган мигранттарыбыздын тагдыры сынбайт.
улам кетип кайра өлкөсүнө кетип анан кайра Кыргызстанга, Россияга кире албай дагы темселеп жүрбөйт да. Ошон үчүн силердин моундай телеграм каналыңар аябай жакшы да. Мен эми адвокат эмесмин, мен эми эксперт эмесмин. Ошол мына биздин адвокаттарыбыз, эксперттерибиз мына ушундай юристтер жооп бериш керек да, адамдарга түшүндүрүш керек. Анткени баягы мындайча юридический безграмотность, биздин сабатсыздык, биздин мигранттардын юридикалык укуктук сабатсыздыгы дагы эле жогору. Биз ошон үчүн мен укук коргоочу катары, укук коргоочу деген мындай юрист же адвокат эмес, укук коргоочу деген ал башка нерсе. Ошон үчүн укуктук жактан эл аралык мыйзамдар боюнча, укуктук келишимдер боюнча, декларация боюнча, конвенциялар боюнча, адам укугунун декларациясын 10 декабрь 48-жылы кабыл алган декларациясынын негизинде, международный пакт гражданских политических правах деген бар, Венская декларация деген бар. Мына ушулар боюнча адам укугунун 30 статьясы бар декларация. Мына бизде адам укугу боюнча декларация бар. Ошолдо 30 статья бар. Бул баягы Куран менен Библиядан кийинки китеп деп эсептелет да. Мына ошолдо 30 статья бүт адамдардын жашоого болгон укугу, дарыланууга болгон укугу, иштөөгө болгон укугу, мисалы жашоо, жер алууга укугу, тамсалык укугу бүт жазылган да. 30 статьяны билип алыш керек. Эгерде ким адам укуктар декларациясынын 30 статьясын билип алса, ал эч кимден кор болбойт. Мына ушинтип суроолорду берип жүрбөйт. Азыр Мирлан айткандай, убагында кайрылып, убагында ошол маселени чечип алыш керек болчу. Ошол жана авария болгон кезде, ошол замат чырылдап, эч жака кетпей, юристтерди жалдап маселени чечип алса, моминтип миллиондогон сомдор артынан келбейт эле. Мына ушул билбегендиктин азабынан келип атат. Ошон үчүн бардык нерсени убагында бериш керек. Бардык нерсени адам силердин укуңарды президент же Турсунбай Акун же башка бирөө коргоп бербейт. Өзүңөр коргонго үйрөнүш керек. Мыйзамды, конституцияны, анан адам укугу декларациясы деген ол кичинекей китеп бар, мына болгону. Мен азыр бул эмеде турат, азыр жанымда эле турат, просто жетишпей калдым алганга, көрсөткөнгө. Мына ушул декларация 30 статья бар болгону. Дүйнө коомчулугу тарабынан ошол жанагы дүйнө коомчулуктарын иштеп чыккан мына мен берип атышат мына. Ошондо болгон 30 статья бар. Ошол 30 статьяны билип алсаңар болду. Бүт дүйнө боюнча ратификация болгон. Дүйнөнүн бардык Америка баштап мына ушул 30 статьяны билсеңер, силер укугуңар корголот. Өзүңөрдүн укугуңар үчүн күрөшө билесиңер. Мына ушундай ар ким өзүнүн укугу үчүн күрөшө билген адам окуш керек. Мыйзамдарды билиш керек, жантылаш керек. Бүт бар конституцияны окуш керек, мыйзамдарды окуш керек. Эч качан жалкоолонбош керек. Өзүнүн укугу үчүн, келечеги үчүн күрөшсө, анан ошондо менче тагдырыңар сынбайт. Мен деле Турсунбай Акун жөн эле жаралып калган жок да. Мен мактанайын дегенден алысмын. Просто мен деле ушул кичинекей чагымдан окуп, мыйзамдарды үйрөнүп, күрөшүп, пикет кылып, митинг кылып, Акаев менен согушуп, башкасы менен согушуп, камалып, сабалып, уурдалып, мына ушинтип отуруп анан мына ушундай деңгээлге жеттим да. Анан ар бир адам өзүнүн укугу үчүн, тагдыры үчүн күрөшсө, ошондо анан адам бактылуу болот да. Анан тагдыры үчүн күрөшпөй эле, жалкоолуу эле, бүт баардыгына кайдыгер мамиле жасап, 1 ай берилген убакытты бекер өткөрүп, анан кайра депортация болуп, документ регистрация болбой жүрө берсе, анда өзүнөн көрсүн. Ошон үчүн барыңыздарды эмнеге эмгекчилдикке чакырам. Барыңыздарды мыйзамды билүүгө чакырам. Мына азыр Мирланга окшогон жигиттер мына кандайкай түшүндүрүп берип атат. Булар дагы окушкан, анткени окуш керек. Том китептерди окуш керек, жанталаш керек, азыраак укташ керек, көбүрөөк иштеш керек. Ушул да кыскача. Мен да ошол акыркы жылдары көп нерсени издеп, билип түшүндүм, что негизи жашоону өзгөртө турган өзүбүз экенбиз. Президент келсе өзгөртөт деген дагы бир манастуу улакот экен дегенде бир биздин кыргыздар бир иллюзия менен жашайт экенбиз. Ар бир адам азыркы светтик жашоодо, мындай айтканда, светтик мыйзам менен жашоодо үйрөнүшүбүз керек биз. Ушунун правилаларын билишибиз керек, эрежелеринчи. Бардыгыбызга керек болот экен. Мен ушул 15 жылдан бери Москвада жүрүп, мен ушул нерселерди түшүндүм. Сөзүмдү жыйынтыктап айтайын, анда бүгүнкү эфирди жыйынтыктайбыз. Баарыңызга ыраазычылык билдирем. Биринчи кезекте Турсунбек Акун агайыбызга ыраазычылык. Аябай сиз мындай детальный миграционный вопрос юрист эмес, адвокат эмес, бирок сиз уюштуруучусуз, мыкты иштерди аткарып жүрөсүз, эл арасында аларды көрүп жүрөбүз, билип жүрөбүз. Аларды биз билебиз. Сизге дагы бир рахмат айтам. Жана Мирлан Байкеге ушул эфирде азыр суроо жооп берген Мирланбек ыраазычылык. Жана бизге катышкан ар бир биздин телеграмдын подписчиктерине көрүп турам, азыр кол көтөргөндөргө тилекке каршы убакыт аяктап калды. 1 саат эле убакыт болот. Суроого жооп берүү дагы өзүнчө нагрузка аябай чоң. Ошон үчүн мен 1 саатка лимит койгом. Эгер көбөйүп кетсе, аны 2-3 жолу күнү узартсак болот да. Ал дагы ойлоштурулган Мурат Мекеничте. Баардык суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. Кийинки эфирде жолугушканча аман туруңуздар. Баарыңыздарга рахмат.